Бул жыл айдына дека үчүн аябай жемиштүү жылдардан болду окшойт. Себеп дегенде бир нече хитрларды жаратты, мындан сырткары бир нече сапаттуу клиптерди тартты. Ошондой эле Аваз Закимов менен болгон ортодогу мамилесин ачыкташты. Ал эми бүгүн 16 ноябрь күнү айдына деканын кыялданып жүргөн кыялдарынын бири орундалды десек болот. Себеп дегенде бүгүн мынакей өзүбүз көрүп тургандай эле өзүнүн жеке концертин берүүдө. Алдыда кызыктардын баардыгы тең, алдыда кеттик. Концертти Айдана Деканын бийчилери Папури бийи менен ачып беришти. Андан соң Айдана Дека жыргап жаша аталышындагы ыры менен эл алдына чыкты. Андан кийин Казакстандан келген конок Нурболот Абдуллин репертуарындагы ырларынан аткарып берди. Концерттин жүрүшүндө кей-поп стилиндеги ыры бийлер орун алды. Ошондой эле Казакстандан келген дагы бир конок Зируза Айдана Деканы тушоо кесүү концерти менен куттуктап, жагымдуу чыгармаларын тартуулады. Айдананы осындай концерт берип жатканына куттуктагым келеди. Және де бізді шақырып жатқандарыңызға үлкен-үлкен алғысын айтқым келеді. Өте сондай жақсы адам, және де өнер жолында тек қана сәттілік тілеймін. Бүгінгі адамдардың жиналғанына қарағанда, оның жаңағы тыңдармандары өте көп екені байқалды. Және де бізді де жылы қарсы алып жатыр, сол үшін барлықтарына үлкен алғысын айтқым келеді. Барлығы өте керемет өтті. Концертте Айдана Дека ырчылык гана эмес, бийчилик өнөрдүн ээси экенин дагы далилдеди. Аны улай Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алина Жетигенова менен бирге Кыздын сыры чыгармасын аткарды. Жеке концерт берүү кичинекей кезинен берки кыял экенин айткан Айдана Дека ошол кыялы орундалганын айтат. Чынында эле командам ушунчалык күчтүү экенине абдан сүйүнөм, абдан кубанам. Анан сөзсүз түрдө бул жерде Аваздын дагы жакшы бир колдоосу болду. Ансыз мынчалык деңгээлде, мынчалык маанайда өтпөйт болчу. Негизи эле жалпы ата энем, туугандарым, Аваз, ушул менин профессионалдуу командам, продюсерим, администраторум, жардамчыларым ушул нерсенин баарын ошолор аркылуу ушундай жакшы организация болуп атат деп айта алам. Жакшы эле каражат кетти деп айтсам болот. Анткени мен буга чейин ойлочумун, концерт койгон оңой болуш керек деп ат эле мынтем деп кыялдана берчүмүн, бирок ишке келгенде чынында эле абдан көп экен. Бирок эң негизгиси нерсе, мен ошону түшүндүм, канча акча санабайын, канча акча бербейин, менин кыялымды бул акча тең эмес деп айтсам болот. Анткени канча акча бербейин, бул ушул концерт кыялым болгондуктан, кыялым орундалып аткандан кийин ал акча экинчи план деп айтсам болот. Концертте Айдана Деканын сүйүктүүсү Аваз Акимовдун апасы тагыраагы ырчынын болочоктогу кайнинеси сахнага чыгып белегин берип жүзүнөн өттү. Чоң рахмат. Бул жерде Аваз Акимовдун апасы кол чабылар болсун. Айдана Деканын бир тууган агасы, бир кезде шоу чөйрөдө эл оозуна алынып калган Канат Беркенбаев да сахнага чыгып, карындашына жылуу сөздөрүн арнады. Андан кийин бир туугандар апасына арнап Энекем аталышындагы чыгарманы дуэт аткарышты. Эң алгачкысы карындашыма ошо бакыт каалайм. Ар дайым бактылуу болсун, эч качан ушу көз жашы төгүлбөй, жалаң гана жакшылыктарга төгүлүп турушун каалайм. Концерттин дээрлик 90% бий менен коштолуп, 200 бийчи катышты. Алып баруучулар Эл эмнедей долбоорунун жигиттери Радик Эшимов, Бактыбек Мукаев, Чыңгыз Султанов менен тамашалуучу Актан Рыскелдиев болду. Кыз болуп калды. Жоктан эки киши жөнүндө. Ассалаумалейкум достор, кандай чыгармалар? Акимов Айдана Декага баягы мага турмушка чык деп сунуш киргизип атат деген тамаша бар болчу да. Анан ойлондук, балким Аваз кылып калса биз сюрпризди алдын ала айтып баягы турмас болуп калабы деп анан койбой койдук да. Эми алдыда күтөбүз, эми Аваз кыймыл. Аваз давай эми ответка кыл деп койчутайбыз. Эми болбосо койчутайбыз. Биз кылып жатабыз на крайняк. Аваз кыймылдабаса мен кыймылдайм да. Айдана Дека. Ырчы Аваз Акимов сахнада Айдана Декага сүйүүсүн билдирип, жылуу сөздөрүн арнады. Андан соң экөө Жаным аталышындагы дуэтти аткарып, көпчүлүктүн кол чабуусуна арзышты. Азыркы чыгарма болсо дагы да менин жүрөгүмдү бир өзгөчө орун ээлейт. Анткени бул чыгарманы бир өзгөчө адам менен ырдайм десем болот. Өзүңүздөр билдиңиздер окшойт ким менен. Анткени бул мырза, бул адам, бул Аваз Акимов. Кабыл алыңыздар, сиздер үчүн Жаным деген ырды аткарып берейик. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор.
концертің құт болсын. Ардай ұшындай жарқырап жүрер. Сенің бірінші мен титір отым азыр. Шынлы титір отым, неге титір отым? Предложение қатты ойлы оғыл, Азыр бардығы ле. Бұл жақтан жолыққандардың бардығы предложение болып кенде ойлатады. Мен жоң ғана құттықтағым келді. Айдан аға бір мен атыман дүркіретіп қол жапыңыздар сұранам. Концерттің игілік төткіріз, Құдай бұйырса. Шындай жарқыраған ел өзменен аман болалы. Мен сен жақшы көрем. Жоқ, рахмат. Рахмат. Мен өзім не удобный олатам, предложение қылып қойыр мейдеп. Рахмат, анайыз азыры сіздер үшін Айдана көздің жаңы жазған ұрларыңыздан атқар бірейлі. Бардыңыздар, бүріңіздерді сүйіңіздер, ұрматтаңыздар, сіздер үшін жарым деген шығарманы қауылыңыздар. Сахнаның артынан көпчілігі Айдананың қолын сұрайсын бұ деп сұрашты. Бірок қандай сюрприз бол бойды. Ойыштырып қойсам болмауға екен деп жылмайады. Бүгін бардығы ілі ошыл нәрсені айтып отырады. Бардығы ілі құлағыма шығырап кетеді бүгін болау деп. Бүгін жоқ бол бойды. Бүгін жаңғана Айдананың жеке концерті. Айдана Деканың алғашқы концертін толығы менен жақынғы күндері Супер KG порталының кинозал бөлімінен көре аласыздар.